Санитардык рейд алгач райондогу эң ири мал союлуучу жайдан башталды. Бул жайда жергиликтүү бийлик тараптан милдеттендирилген талаптар так сакталып, кызматкерлер үчүн керектүү шарттын баары түзүлгөн. Калктын коопсуздугу үчүн тыкыр көзөмөлгө алынган мал союлуучу жай өзгөчө абал учурунда дагы ишмердүүлүгүн токтоткон эмес. Евразиялык экономикалык биримдигинин талаптарына шайкеш курулган мал союлуучу жайда бир күндө 50 бодо мал жана 100 кой союуга мүмкүнчүлүгү жетет. Пандемиядан улам жумуш бир кыйла солгундаган учурда иш жанданып, санитардык эрежелер көзөмөлдү. Союла турган мал дагы тазаланып, ветеринардык текшерүүдөн өтүүдө. Ал эми кызматкерлерге дезинфекциялык туннелдер орнотулган. Кандай кылып сакташ керек? Ошонун бардыгын талаптарга жараша атказдык. Эшиктин алдында көрүп турасыздар, диз барьерлерди курдук. Ошо жерден машинага чейин ушул хлорами менен обработка кылып киргизип аттык. Ал эми ар бир кирген жумушчу дагы окуп эле ошондой ошо халаты менен маскасы менен антисептиктерди колдоруна сээп ишин жасап атты. Талап канча болсо ошого жараша сойлоп аткан, эми 20-30 сойлоп атат эле да. Ал эми карантин убактында 3-4 5ке чейин эле сойлуп калды. Себеби базарлар жабылып калганына байланыштуу. Ошондо биз кайра мындан ошо талапка жараша кылып бардыгынын колдорунда перчаткасы, халаты менен маска. Андан соң ири ишканалардын катарын толуктаган аталык груп компаниясынын филиалынын эпидемиологиялык абалына көзөмөл жүргүзүлдү. Тамак аш продукциясын өндүргөн ишканада санитардык нормасы сакталуу. Кызматкерлер медициналык кароодон өтүп илдетке каршы аракеттер көрүлгөн. Ишкана бир күндө 50 тонна өсүмдүк майын иштетүүгө кубаттуулугу жетет. 24 кызматкер эмгектенип, күнүнө 20 литр өсүмдүк майы иштелип чыгат. Пандемияга чейин чет өлкөгө экспортолгон. Тамак аш коопсуздугу үчүн ички рынокту камсыздоо талабы коюлуп, продукциянын наркы төмөндөтүлгөн. Бүгүнкү күндө ушул пандемияга байланыштуу импортко ограничение коюлуп, азыр ички рынокко иштеп жаткан кезибиз. Ошон үчүн элге дагы жардам болсун деп 90 сом импортный баадан 74 сомго чейин түшүрүп бергенбиз. Жана пандемияга байланыштуу санитарный нормаларга ылайык жумушчулар бүт медициналык маска, средства индивидуальной защиты менен камсыз болуп иш жүргүзүп жатабыз. Эл көп барган банктарга күтүүсүз рейд жүргүзүлүп, бир катар эреже бузуулар аныкталды. Кызматкерлер бет капсыз, медициналык каражаттар камсыздалбаган ачык көрүнүп турду. Мындан улам банктын жетексине 5000, ал эми бет капсыз калкты тейлегендерге 1000 сомдон айып салынары белгиленди. Önce жабылыш керек. Азыр врачтардан жөнөтөбүз. Буларды ошол толук бардыгы менен камсыз болуу боюнча токтотобуз. Анан сырткары ошол маскасы жокторго 1000 сомдон штраф салабыз 150-чи статья менен баягы бузуулар боюнча. Ал эми жетекчисине 5000 сом штраф салабыз. Ишканада жетекчи мойнуна алганда жооп кызматкер жараны. Эми азыр жетекчи айтып атпайбы? Мен алып бергенимди ар жактан көрсөтүп атат. Эми жанагы адамдар кичине өздөрү аткарбаса жетекчи айтат да, мына мен алып бергенмин. Банктын башка бөлүмдөрүндө дагы дал ушундай көрүнүш жада калса, жарандардын социалдык аралыгы да сакталган эмес. Өзгөн шаарынын жана райондун тургундары коомдук жайларда бет капсыз жүргөндөрү арбын. Борбордук көчөлөрүндө базарда уруксат берилбеген түйүндөр дагы ачылган. Калк арасында илдеттин кооптуулугу тууралуу маалымат аз экендиги байкалып турду. Айрым сим-карта сатып алып тургандар дагы санитардык эрежелерди сактабаган. Мына мал базар боюнча бүгүн ушундай кабар келди, айыл өкмөт чечим чыгарыптыр деп. Биз аны айттык, эч кандай чечим бүгүн өтпөйт. Анткени жалпы мындай облустун штабтын облустун жетекчилиги көзөмөлдө турат. Алар только биз мындай жалпы айтылат масал маалыма. Өткөндө телевидениеде айттым, мынабу эл көп контакт болот деген жерлерге расмий түрдө эч кимге уруксат жок. Эгерде ушул талапты аткарбаса айткенде өз алдынча башкаруу органдар жетекчилери, мамлекеттердин жетекчилери алар анын жоопкерчилиги каралат. А үзүлүп калды, азыр офис ачылса офис инфекция болуп атат. Жарада түшүнбөйт да, мына азыр мына кирбесем сен кимсиң дейт.
Özgün şaharının turgundarında hiç kanday bet kap jok. Bugünkü reyt uçurunda dağı köptögön mamlekettik jana jekemenchik işkanalar, ayrıkça banktar, bank kızmatkerleri dağı sanitardık erejelerdi saktabagan. Карантин башталгандан тарта райондун өндүрүш ишканаларына, дыйканчылык жана мал чарбачылыгына шарттар түзүлүп, бир катар чектөөлөрдөн бошотулган. Ал эми 11 майдан жандаган тармактарга санитардык текшерүүлөр тынымсыз жүргүзүлүп, натыйжада 57 ишканада эреже бузуу фактысы аныкталып, айыппул салынган. Өзгөчө бол учурунда 19 сары таш кени, 8 таш кесүүчү завод жана 12 көмүр кени ишмердүүлүгүн санитардык нормага ылайык жүргүзгөн. Бизден биз шарт түзүп берген ишканалар бүгүнкү күндө özlerine verilgen işkanalarga jakşı şarttar tüzüp işletip atat. Men şol janagı men aytkan işkanalardan. Andan tışkarı bizde rayondo mına 2 aydan beri aşıp şu ildet gelgenden berki ştaptın berüüsü boyunca 57 adamdarga eskertüüler berilip kayra kayradan barıp anan ıştıraptar salınan 57 işkanaga salındı. Ош облусунда 33 өнөр жай ишканасы ишин жандандырды. 21 майдан тартып бул тизмеге дагы 11 ишкана кошулат. Ал эми облус аймагындагы 48 базар жана 27 ресторан өзгөчө кырдаалга байланыштуу убактылуу жабык. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ жаңылыктар. Торго 1000 сомдан штраф салабыз 150-нчи статья менен бая бузуулар боюнча. Ал эми жетекчисине 5000 сом штраф салабыз. Протокол түзүп мен азыр звонок этем сатып берем. Бул жеңил эме эмеспи? Себеби көрдүңүз ошто банктардан дагы банк кызматкерлерине чыгып кооптук чаралар болот. Эми булар калкты тейлөө кызматтары бул эмне коопсуздук кандай болот? Бузуулар боюнча кодекс ошондой көрүнгөндө 150-нчи статья менен физический лицолорго 1000 сомго чейин юридический жетекчиге 5000 сомго чейин деп жазылган. Жаап коюу мүмкүнчүлүгү болбойбу сиздин? Эми жаап коюу мүмкүнчүлүгүн эми карап көрөбүз. Азыр да текшерип айтабыз. Бул чейин эскертип атпастарбы, карап атпастарбы? Эскертип аткан бардык. Бүт комиссия. МЧСден, бизден, ЭКТК инспекциядан, санэпистанциядан, акимчиликтен, милициядан комиссия түзүлгөн. Силердин ар бир текшерипкен текшерүүңөр жокко чыгарып атпайбы. Буга эмнеде комментарий бере аласыз? Мисалы үчүн күнүгө текшерип атасыз. Күндүгө текшерип чыгып келип атабыз. Күндүгө текшерип. Анан кийин эскертүүлөр берилген бардык ишканаларга, банктарга, бүт бардыгына санитар нормал эрежелер сактагыла деп. Эми сакталбаса санэпистанция тарабынан штрафтарды коюп жабылат. Бул силердин ишиңер жокко чыгарганга тете болбойбу? Мисалы үчүн текшерип атасыз, текшерип атасыз. Ошондой болбой деп да. Жок, негизи башка текшергенде да ушундай беле же бүгүн эле ушундай болду. Жок. Бул жерден кечкисин бардыгын текшерилип туруп, актысы менен түзүлүп атат. Кайсы ишканалар жабылат кечкисин? Күндүз эрте менен чыгып кетип, ошол бөлүнгөн азыркы учурларда бул райондун ичинде комиссия полно жүрүп атат. Жүрүп атат. Ким санитардык нормаларды, эрежелерди сактабагандарга акты түзүлүп туруп, кечинде администрацияда сүйлөшүп. Кандай ишканага, канча адамга акты түзүлдү? Азыркы учурда бул убакка чейин актынын кечээ күндөн башталды. Бул башында баягы бригадада жүргөнгө чейин өзүбүздүн да алганбыз. Азыр 57 мекеме текшерилип, 63 миң сомго штраф салынды. 57 мекеме, жек адам, көчөдөн да карма, баягы каттуу маалында көчөдөн да карма алабыз өзүбүз деңгээл боюнча. Ал эми баягы комиссияныкы бул катуу чара көрүлөт. Булар административный комиссия коюлат дагы. Ошо азыр айтканым ошол административный комиссия коюп, банктын жетекчисине эгерде биздин жана 150-ден сырткарда чоңураак өлчөмдө штраф салыш. 17 миң ишканада жетекчи мойнуна алганда жооп кызматкер. Туура жана. Эми азыр жетекчи айтып атты, мен алып бергенимди ар жактан көрсөтүп атат. Эми жанагы адамдар кичине өздөрү аткарбаса жетекчи айтат да, мына мен алып бергенмин. Вот ошол болуп атпайбы. Силердин кылган ишиңерди жетекчи алып берди деген менен сотрудниктер алар өздөрү аткарбай атат. Бул канчалык шалакылыкка барып атат, элдин коопсуздугу карабайбы? Адам фактору ошондой. Кан бизнеске уруксат берилген. Азыркы айткандай талаптарга ылайык сактаса. Бирок мындай биз мындай жалпы мурун иштеген
баягындай чоң ири базарларга бир да облыс боюнча уруксат берилекпиз. Ошону көтөмөлгө албаган аким менен мэрге кылып алганбы? Бүгүн мен бул жерде иштеп атат деп, мына биз өзгөн базар расмий жабык, эчкен азылда көрүшү мүмкүн. Бирок ушундай уруксат мына мал базар боюнча бүгүн ушундай кабар келди, айыл өкмөт чечим чыгарыптыр деп. Биз аны айттык, эч кандай чечим бүгүн өтпөйт. Анткени жалпы мына облыстын штабтын облыстын жетекчилиги көзөмөлдө турат. Алар только биз мындай жалпы айтылат масал маалыма өткөндө телевизияда айттым. Мына эл көп контакт болот деген жерлерге расмий түрдө эч кимге уруксат жок. Эгерде ушу талапты аткарбаса айтканда өз алдынча башкаруу органдар жетекчилери, мамлекеттердин жетекчилери алар аны жоопкерчилик каралат.